Абактагы Шаменовтун бизнесин тартып алышты. Ал эми аюуну өз ыктыяры менен беришкенин айтып, жетекчилиги үн катты. Садыр Жапаров жеңиш күнүндө Москвада иш сапары менен болот. Алдыда ушул жана башка кабарларды айтып берем, саламатсызбы? Бишкекте Тунустанов Жумабек көчөлөрүнүн кесилишинде жаңы төшөлгөн асфальт түшүп кетти. Анын видеосун шаар тургуну 24 KG агенттигине жөнөткөн. Буга окшогон фактылар бизде буга чейин бир нече жолу катталган. Вчера вот здесь машина выезжала и она провалилась. 10 человек вытаскивали. Находится на пересечении Тынстанова Жумабека возле дома 140 Тынстанова. Возле магазина Жылдыз. Плохо заделали, вот сейчас пошел осадок, и вот асфальт провалился. Президент Садыр Жапаров орус лидери Владимир Путиндин чакыруусу менен 8 майда расмий сапар менен Орусияга барат. Бул тууралуу президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Алдыдагы сапардын алкагында президент Садыр Жапаров менен Россиянын президенти Владимир Путиндин эки тараптуу сүйлөшүүлөрү пландалууда. Өлкөнүн лидерлери эки тараптуу жана көп тараптуу күн тартибиндеги актуалдуу маселелерди, ошондой эле өз ара пайдалуу кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүнүн келечегин талкуулашат. Ошондой эле Россия Федерациясынын башка расмий өкүлдөрү менен жолугушуулар пландаштырылууда. 2023 жылдын 9 майында Москва шаарында мамлекет башчы ардактуу конок катары жеңиш парадына катышат. Ошондой эле Жапаров Москвадагы жеңиш майрамына арналган парадка дагы катышат. Бул тууралуу РИА Новости орус президентинин маалымат катчысы Дмитрий Песковго шилтеме берип жазды. Орус бийлиги быйылкы парадка эч ким чакырылбаганын, бир гана Жапаров катышаарын билдирди. Быйыл атайын чакыруулар болгон жок. Бул маарекелик дата эмес. Быйыл Жапаров мырза майрам алдында расмий сапары менен келет. Ал парадка калып, жеңиш майрамынын сыймыгын биз менен чогуу бөлүшүүнү чечти. Ал арада Орусияга бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев расмий иш сапары менен барды. Ал мамлекеттик думанын төрагасы Володин менен жолугат. Шакеевди Жогорку Кеңештин 9 депутаты коштоп кетти. Генпробат иши боюнча башаламандык уюштурууга айыпталып, абакта отурган жарандык активист Илгиз Шаменовтун форель өндүрүүчү чарбасы тартып алынды. Бул тууралуу 24 KG агенттигине юрист Канат Асанкадыр билдирди. Анын айтымында Илгиз Шаменов балык фирмасын 2019 жылы ачкан. Активист бизнеске 500 000 доллар салган. Анын айрымдары кредит болгон. Ал эми өткөн жылдын апрель айында жерди 49 жылга ижарага калган. Бирок 2 жума мурун райондук администрация узак мөөнөттүү ижара келишимин бир тараптуу бузуп салган. Ошондой эле жактоочу Канат Асанкадыр активист буга чейин УКМКга айыл чарба министрлигиндеги 975 миллион сомдук коррупциялык мыйзам бузуулар боюнча материал берилгенин кошумчалады. Шаменов министр бул үчүн андан өч алууда деп эсептейт. Буга улай эле мамлекет тартып алып койду делип талкууга алынып жаткан айыл заводунун жетекчилиги билдирүү таратты. Анда эч кандай рейдерлик болбой эле ишкана ыктыярдуу түрдө мамлекетке өтүп жаткан айтылат. Спирт заводуна текшерүүлөр жүргүзүлүп, анын жыйынтыгында кылмыш иштери козголду. Учурда ИИМ тарабынан тергөө амалдары жүрүүдө. Заводдон спирт ичимдиктери алынды. Ошондуктан ишкана иштеши жана жумуш орундары сакталышы үчүн биз аларды өз ыктыярыбыз менен өткөрүп бердик. Азыркы тапта мамлекеттик мүлк фонду менен процесс жүрүп жатат. Ошондой эле ишкана жетекчилиги мамлекеттик рейдерлик тууралуу ушак айыңдар бул жерде орунсуз экенин кошумчалады. Эскерте кетсек, белгилүү айыл компаниясы мамлекетке өтүп жатканын президент Садыр Жапаров кабар агенттигине берген маегинде билдирген. Бул коомдо катуу сынды жараткан. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Атамбаевдин социал-демократтар партиясынын бийликке келгенине өкүнө турганын бүгүн 25 апрелдеги тегерек столда айтып чыкты. Анын айтымында КСДП бийликке келгенден бери экономика алдыга жылган эмес. Биз 1,5-2 жылдын ичинде 400 доллар коштук. Бүгүнкү күндө ички дүң продукциянын көлөмү адам башына 1607 долларды түзөт. Эгерде өлкөдө туруктуулук сакталса, 2000 долларга жеткирүү мүмкүнчүлүгүн караса болот. Бул жылы биринчи жолу 520 миллион доллардан ашкан тышкы карызды төгөбүз.
Кошумчала кетсек, министрлер кабинети бүгүн Бишкекти каптаган түтүн көйгөйүн чечүү боюнча тегерек столго чогулду. 20-апрелде Бишкектен Манас аэропортуна бараткан жолдо жол кырсыгына кабылып, ооруканага түшкөн балдардын 16-сы үйүнө чыгарылды. Бул тууралуу номер 3-чү балдар ооруканасынын башкы дарыгери Акылбек Мананов 25-апрелде азаттыкка билдирди. Айтымында ооруканада азыр 8 окуучу калды. Жандандыруу бөлүмүндөгү бала эсине келе элек. Саут өнүктүрүү фонду Кыргызстанга жалпы суммасы 130 миллион долларлык насыя берет. Келишимге кол коюлганын каржы министрлигинен билдиришти. Ага ылайык аталган фонддун 100 миллион доллар өлчөмүндөгү каражаты өлкөнүн калкы үчүн жеткиликтүү менин үйүм турак жай программасы аркылуу турак жайларды курууга багытталат. Ошондой эле Талас районундагы жолдун 92 чакырым бөлүгү реконструкциялоого жумшалат. Белгилей кетсек, Садыр Жапаров 2026 жылга чейин менин үйүм программасынын алкагында 50 миңден ашык жаранды турак жай менен камсыз кылууну пландап жатканын билдирген. Социалдык тармактарда Акшынын мамлекеттик катчысынын Борбор Азия боюнча жардамчысы Дональд Блу жана Акшынын Кыргызстандагы элчиси бешбармак тамагын жасаган видео тарады. Андалар кыргызстандык ашпозчу менен бирге кыргыз улуттук тамагын бышырышкан. Камырды казанга салып. Бишерип чекебра. Бешбармакка эт турайбыз. Бешбармак пышты. Барын истага эт жана жакшыли. Күн ичинде катталган окуялар топтому ушулар болду. Бизди соцтүйүндөрдөн дагы окуп туруңуз. Күнүңүз көңүлдүү улансын.